Alo. Assalamu alaykum tayke. Wa alaykum assalam. Qandaysın tayke? Yaxşı, oy jeynim, qandaysın? Tayke. Yaxşımı? Ertem uçan Bishkek'e. Ertem mi? Oo tayke. 5 yıl oldu görüşmeganızga. 5 yıl oldu. Tura. Oldu barabız. Tayjem de ala gel. Buyursa barabız. Kutamanda. Maqul. Yaxşı, maqul. Yes. Jeynim geletken. Barabız deysin be? Bishkek'e. Barabız? Barabız dep qoysunda. Ay söz bergenden keyin emi tap? Men tap. Jol kiretip tap. Sachem jol kire. Mana mataskın menle barabız. Jaqsakay bol ele. Appe, uşunun menen jetpek bele koychay. Emnege jetpeydi? Emnege jetpeydi? Jetet. Koychay. Эй, велесмет менен кыдырышып атат. Кой дүйнөнү. Жөө кыдырып атат. Ай, кой. Менин араңжан өпкөмдү да шамалдатып өлтүрөсүң. Эшер сол бойдой. Кетпейсиң аны мен. Жүрүп курка кийип аласың. Эшер сол бойдой. А мул коюңду эмне кыласың? Коюңду. Жалгыз кой турбайт, качып жоголот. Же дагы бир ач көлүп калат. Койду. Soyup koydun. Эми этин эмне кылабыз? Этимин алмак керек. Тиге жениске алып барабыз. Айбек алып барабыз. Өзүбүзгө да алып калабыз банан. Алып барабыз да. Жарынан көйүн алып калабыз керек болсо. Азыр эт кымбат. Эгаске пагода кандай экен Кореяда? Кореян пагодасы менен Кыргызстан пагодасын окшоштуруп болбойт. Өз жериңе жетпейт. Бул жак кандай? Тынч Кудайга шүгүр. Туура. Мо машинабы? Ооба. Аа, жакшы. Үйдөгүлөр баары жакшы эле? Жакшы, баары жакшы. Кел, алдыга отур досум. Коног эмессиң. Рахмат, доске. Айда, кеттик. Булан кандай? Бир жерге барып чай ичелиби? Жоо, достор. Биринчи үйгө кирип, чемоданды таштап тиги кобрамдын сагынычын тарат, ана чыкпасаң болбойт го. Анда кечирээк эле жолугалы бир жерде. Ошентип эле. Эмгаске, бу качан бизге экинчи айла бересиң? Ай берем, ай берем. Ооба, ошентип десең болбойт. Биринчи мен өзүм алып алайын. Напсигерди тыйып, бирден эле аял менен жашасаңарчы я. Туура айтасың. Эки айыл алганга биринчиден айылдар уруксат бербейт. Экинчиден конституциянын мыйзамдарына дагы туура келбейт. Достор, жаш кезимде канча деген зына иш кылдым, канча деген күнөө кылдым. Студенттерден пара алдым. Намаз кантип атат анан? Ошо намаз сактап турат да күнөөлөрдөн. Астагфираллах, астагфираллах, дайым кечир. Неме? Кадыр 4 айга даватка кетип чоң малда болгон окшойт. Ооба, ооба. Мен эми ким менен саунага барам? Сен дагы токтот. Мына Кореяга барып байып келипсиң. Экинчи аял ал, нике кыйдыр, той кыл. Кыргыз байса катын ал. Мен экинчи аял албайм. Зачем мага личный проблеманы? А эгер де сүйүп калсаң? А мен сүйбөйм. Кудай сактасын. Туура. Мен сүйбөйм. Пускай мени сүйүшсүн кыздар. Туура. Жылдыздай жанып келген жаркыган жарык белең, жылмайган жол жүзүң жүрөктү изеп келген, жанымда оттой жанып жылуулук берген элең. Жан дүйнөм сыздап жетти, кызарып күнүм батты, жаш жүрөк жараланып сезилбей таңдар атты. Жалында бырлар жазып караймын сен тарапты. Жан дүйнөм сыздап жатты, кызарып күнүм батты, жаш жүрөк жараланып сезилбей таңдар атты. Жалында бырлар жазып караймын сен тарапты. Сезирбей мени чүн жаздым, аны да байкабадым. Сөз
çağırdın. Жакшырды айткансың. Рахмат. Телефон номерим бар. Спонсор керек болса чал. Батыр эжилс болуп кетесің. Макул ойланып көрөйүн. Да. Атың ким? Айжан. Мен атым Касым. Мен бүгүн Кореядан учуп келдим эле. Кореядан бүгүн эле келдим. Достор мен не салып атканым?